Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде мыйзам чыгаруучулардын ишин чагылдырган парламент берүүсү апта ичиндеги урунттуу окуялардын кыскача бөлүгүнө көңүлүңүздөрдү бурабыз. Төрага Дастанбек Жумабеков Азербайжандын президенти Ильхам Алиев менен жолугушту. Сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө саясий, экономикалык жана маданий байланыштардын мындан ары бекемдөө маселелери туурасында кеңири сөз болду. Жакынкы жылдары Баткен жана Талас облусундагы 146 миң адамдын таза суу менен камсыз болуусу күтүлүүдө. Канча деген акчалар бөлүнүп атат. Бирок негедир аягына чыгарбай атат да. Тармактык комитет Талас облусундагы социалдык объектилердин абалы курулушу башталып бүтпөй жаткан имараттар, билим берүү, саламаттыкты сактоо жаатындагы орун алган көйгөйлүү маселелерин жеринде көрдү. Ким болот ушул айганда? Жогорку кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабеков баштаган депутаттардын тобу бул аптада Азербайжандын баш калаасы Бакуда түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясынын кезектеги отурумуна катышты. Жыйында тектеш өлкөлөр ортосундагы экономикалык, укуктук жана маданий байланыштарды бекемдөө маселелери талкууланды. Толугураак кийинки сюжетте. Түрк тилин конушан өлкөлөр парламенттер ассамблеяси 9-жу генел курулу ассамблея консей топлантысын ачыйорум. Азербайжандын баш калаасында түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясы Баку декларациясын кабыл алды. Анда парламенттер аралык кызматташууну тереңдетүү менен моделдик мыйзамдарды кабыл алуу, маданий баалуулуктарды биргеликте сактоо, парламенттер арасындагы аппарат кызматкерлеринин өзара тажрыйба алмашуусун камсыздоо сыяктуу милдеттемелер бар. Ошондой эле бул документте аталган ассамблеяга мүчө өлкөлөрдүн ортосундагы соода жана инвестициялык кызматташтыкты кеңейтүү чаралары каралууда. Атап айтканда, түрк соода өнөр жай палатасынын түзүлүшү жогору бааланат. Андан тышкары Кыргызстандын демилгеси Ысык көлдө өткөн бүткүлдүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын кийинки эстафетасы Түркияга берилген эле. Ошол 2020 жылы өтүүчү маданий спорттук иш-чарага ассамблеяга мүчө өлкөлөр чакырылууда. 47 пункттан турган Баку декларациясына ылайык 2020 жылы кезектеги түрк парламенттер аралык ассамблеясынын жыйынын Казакстанда өткөрүү пландаштырылды. Уюмдун ассамблея кеңешинин жыйынында жана 9-чу пленардык отурумда түрк бага мүчө өлкөлөр Кыргызстан, Казакстан, Түркия жана Азербайжан республикаларынын парламент төрагалары сөз сүйлөштү. Aziz dostlar, Kazakistan Parlament Meclisi'nin sədri Cənab Nurlan Nigmatullin, Kırgızistan Jogorku Keneşinin sədri Cənab Dastanbek Jumabekov, Türkiyə Böyük Millət Məclisinin sədri Cənab Mustafa Şentop, mən sizin hər birinizi səhmi qatılan Azərbaycanı salamlayıram, bir də xoş gəldiniz deyirəm. Türk dildi ölkələrdən parlamentik assambleyası özünün altına qoyğun asıl maqsadlarına cətiyi üçün 10 yıl aralığında bir top emgek kıldı. Жабыла көтөргөн жүк жеңил дегендей, биздин парламенттердин биргелешкен күч аракеттеринен, өз ара түшүнүүсүнө жана көргөзгөн колдоосунан улам бир боордош түрк тилдүү мамлекеттердин парламенттер аралык кызматташуусуна толук кандуу аянтча болуп бере алды деп айтсам жаңылышпаймын. Бүгүнкү күндө түркү элдери парламенттик ассамблеяси жумушунун басым багыттарын аныктап келеди. Казыркы убакта Парламент Ассамблея халкаралык нормалар аясында ашык жана тиімді жұмыс істеп алатын маңызды ұйымға айналды. Өлкелеріміз арасындағы физики мәсафелері алданмамак керекир. Біз көңілден яқыныз, бірліктейіз. Ортак тарихимиз, диліміз ве культурымыз бізе бұны хатırlатыйор. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы Дастанбек Жумабеков парламенттер аралык кызматташуу, мыйзамдарды шайкеш келтирүү жана маданий байланыштарды бекемдөө түрк парламенттер аралык ассамблеясынын эң негизги милдеттерине айлангандыгын белгиледи. Бизди курчап турган дүйнөдө кырдаал абдан тездик менен өзгөрүүдө. Бирок бул өзгөрүүлөрдүн ичинде дүйнөгө тынчтык орнотуу жана коопсуздук маселеси актуалдуу бойдон калууда. Мындан улам келе жаткан 2020 жыл түрк дүйнөсүндөгү парламенттик дипломатия тынчтык жана аймактык коопсуздук боюнча кызматташтыкты бекемдөө деп аталышы абдан маанилүү. Отурумдун жүрүшүндө Түркия Жумхуриятынын улуу улуттук жыйынынын төрагасы Мустафа Шентоп парламенттик ассамблеянын төрагалыгын Азербайжан Милли Мажилисинин төрагасынын милдетин аткаруучу Октай Асадовко өткөрүп берди.
Түркпанын алкагында эки тараптуу жолугушуулар өткөрүлдү. Азербайжан Республикасынын президенти Ильхам Алиев, Жогорку Кеңештин төрагасы Дастанбек Жумабековду жылуу кабыл алып, эки өлкө ортосундагы өз ара кызматташтыкты бекемдөө, достук байланыштарды чыңдоо туурасында пикир алмашышты. Төрага Дастанбек Жумабеков өз сөзүндө президент Сооронбай Жээнбековдун Азербайжан элине саламын жолдоп, түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясынын 9-чу пленардык жыйынын жемиштүү өткөрүлүп алышына тилектеш экендигин билдирди. Это для себя очень важно. Там будет очень хорошее обсуждение. Президент Ильхам Алиев Буордуш Кыргызстан менен Азербайжан өлкөлөрүнүн ортосундагы экономикалык байланыштар, туризм жана маданият тармагындагы кызматташууну бекемдөө мүмкүнчүлүктөрү тууралуу сөз козгоду. Сүйлөшүү учурунда Баку, Бишкек түз аба каттамын ачуу, Бишкек шаарында Азербайжандын көмөгү менен жаңы мектеп куруу жана Кыргыз-Азербайжан достук паркын салуу сыяктуу бир катар долбоорлор тууралуу дагы пикир алышуулар орун алды. Кыргыз парламентчилери Азербайжан Милли Межилисинин иши менен дагы таанышууга убакыт табышты. Азербайжан парламенти 125 депутаттан турат. Жакында бул боордош өлкөдө парламенттик шайлоо өтүшү күтүлүүдө. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы Дастанбек Жумабеков баштаган парламенттик делегация Азербайжан Республикасынын улуттук мажилисинин төрагасынын милдетин аткаруучу Актай Асадов менен жолугушту. Анда эки өлкө ортосундагы саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык байланыштардын учурдагы абалы талкууга алынып, парламенттер аралык алакаларды арттыруу маселелери көтөрүлдү. Кыргызстан Буордуш Азербайжан мамлекети менен бардык багытта кызматташтыкты өнүктүрүүгө кызыктар экендигин белгилеген төрага Дастанбек Жумабеков тарыхый байланышы терең, эки элди бир туугандык жана көп жылдык достук мамиле бириктирип турат. Андыктан эки өлкөнүн парламенттери ар тараптуу алакалардын кеңейишине көмөк көрсөтүү менен кызматташтыкты бекемдөөгө басым жасашыбыз керек деди. Муну менен катар экономикалык байланыштарды өнүктүрүү мүмкүнчүлүктөрүнө токтолгон төрага учурда эки өлкө ортосундагы түз аба каттамдарын ачуу жана биргелешкен инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу маселелери өтө актуалдуу. Айрыкча инвесторлорго жакшы шарт түзүү аркылуу жигердүү кызматташууну көздөгөн Кыргызстан-Азербайжан мамлекети менен бул жаатта тыгыз иш алып барууга кызыктар деп кошумчалады. Ошондой эле төрага Дастанбек Жумабеков түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясынын Бакуда уюштурулган отурумдары жемиштүү жыйынтыктарына ишеним артарын билдирип, Азербайжанда жакында боло турган парламенттик шайлоолордун дагы ийгиликтүү өтүшүн каалады. Өз кезегинде Азербайжан Республикасынын улуттук мажилисинин төрагасынын милдетин аткаруучу Октай Асадов мындай эки тараптуу жолугушуулар байланыштардын кеңейишине өбөлгө болорун белгилеп, парламенттер аралык кызматташтыктын алкагында эки мамлекеттин соода экономикалык алакаларына жана башка багыттагы байланыштарына тиешелүү укуктук ченемдик актыларды шайкеш келтирүү менен ар тараптуу алакаларды арттыруубуз керек деди. Мындан чыгары жолугушууда эл аралык уюмдардын алкагындагы байланыштарды бекемдөө, анын ичинде түрк тилдүү өлкөлөрдүн кызматташтыгын жигердүү улантуу тууралуу сөз болду. Түркбай жыйынына катышууга келген төрагалар жана эл өкүлдөрү Азербайжандын улуттук лидери Гейдар Алиевтин эстелигине жана шейиттер аллеясына көз карандысыздык үчүн күрөшкөн каармандардын урматына гүл чамбар коюшту. Ошентип, Азербайжандын Баку шаарындагы Түркбай жыйыны түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттерин жана эл өкүлдөрүн бир аянтка чогулткан достук курултайы болуп калды. Отурумга Кыргызстан, Казакстан, Азербайжан жана Түркиядан ондогон депутаттар катышты. Ал эми Өзбекстан ардактуу конок катары чакырылган. Баш кеңсеси Бакуда жайгашкан бул уюмдун башкы катчысы Алтынбек Мамаюсуповду кепке тартып, Баку декларациясынын мааниси тууралуу сурадык. Мисалы, Кыргыз тарабынан убагында демилгенген бул көчмөндөр оюнунун быйыл Түркияда өтүүсү боюнча чакыруу болду. Мамлекет тараптар ошо катышуусу боюнча өз билдирүүлөрүн даярдыктарын айтты. Жана айта кетсе, мисалы, Орхон Эсей жазуусунун эмки жылы 1500 жылдыгы бар, дагы бир нече юбилейдик даталар бар. Ошолорду чогуу мамлекеттерде өткөрүү белгилөө боюнча чечимдер кабыл алды. Модельдик мыйзамдарды кабыл алдыңыздар. Алар кайсылар жана бул модельдик мыйзам деген эмне? Түркпанын негизги максаттардан болуп, бул биздин мыйзамдарды, мамлекеттердин мыйзамдарын бири-бирине жакындаштыруу, анан модельдик закондорду чыгаруу, иштеп чыгаруу. Быйыл биринчи ирет ушул жыйында эки модельдик закон кабыл алынды, ассамблея тарабынан колдонуп. Ата кетсем, ал материалдык эмес маданий мурастарды колдоо
анан туризм боюнча болду. Бул ойлойбуз биздин мамлекеттер үчүн аябай актуалдуу жана керектүү мыйзамдар деп ойлойм. Туризм боюнча моделдик мыйзам сунушталыптыр. Кыргызстан үчүн бул мыйзамдын канчалык мааниси бар? Кыргызстан үчүн аябай маанилүү деп ойлойм, анткени Кыргызстанда туризм потенциалы аябай чоң. Бул жыйынга Өзбекстан парламенти дагы конок катары катышты. Келечекте ошо парламенттик ассамблея, түрк тилдүү элдердин парламенттик ассамблеясы кеңейиши ыктымал ба? Бүгүнкү жыйында Өзбекстандын Сенатынын төрайымы Танзила Камаловна Нарбаева катышты. Өз чыгуу сөзүндө ал эмки жылы 20-нчы жылда Өзбекстан Түркпага толук кандуу мүчө катары катышуусун даярдыктарын билдиришти. Жогорку кеңештин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитети Кыргызстандын Малайзиядагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси кызмат ордуна сунушталган Азимбек Бекназаровдун талапкерлигин жактырды. Төрагынын орун басары Мирлан Бакиров башында турган парламенттик топ Казакстан Республикасынын мажилисинин өкүлдөрү менен жолугушту. Эки тараптуу жолугушуу Казакстандын Кордай өткөрмө пунктунда болуп, эки мамлекеттин ортосундагы маселелер каралды. Маалыматтарга ылайык, негизделген ак жол Кордай өткөрмө постун кайрадан реконструкциялоо керектиги айтылып, казак талапкерлер январь айынан баштап ал жердеги каттоолорго чек коёрун белгиледи. Бул жерден жылына дээрлик 5 миллиондой адам өтүп, мамлекеттер аралык байланыштын негизги кан тамыры болуп калат. Өткөрмө пункту кайрадан куруу иштери Кыргызстан тараптагы көтөрүлүп, алгачкы аракеттер башталууда. Бирок талкуу учурунда жарандардын каттоосуна чек койбой, атайын иш пландарды иштеп чыгуу сунушу айтылды. Элдердин өтүп кирип чыгышына кандай шарт түзөбүз? Альтернативалык ар кандай сунуштар айтылды. Мына ошону бир талкуулап, мен ойлойм, анга чейин бир конкреттүү чечим кабыл алабыз деген ойдомун. Достук группа иштеп жатат. Парламент аралык мамилебиз бекем. Мамлекет башчыларынын дагы мындай карым катнашы тыгыз. Биз негизи коңшу мамлекет болгондон кийин тарыхый карым катнашыбыз бир. Мындан кийинки дагы карым катнашыбыз достук мамиледе жакшы бир өңүттө өнүгөт деген чоң ишениште. 18 декабрда Баткен районунун Көкташ айылында чек арада чыккан жаңжалдан кыргыз тараптан 6 адам жараталды. Анын ичинде ички иштер министрлигинин бир кызматкерине жана жергиликтүү жаранга, андан тышкары дагы 3 милиция кызматкери ар кандай жараттар менен ооруканага жеткирилген. Мындай чыр чатакка кайдыгер карабаган эл өкүлдөрү жалпы жыйында жана иш сапар менен бөтөн жерде жүргөнүнө карабай өз сунуштарын беришти. Ушунда чыр чыкканда эле өкмөткө айтабыз, өкмөт бара сүйлөшөт, болду, биз сүйлөшүп койдук. Протоколдо да түздүк дейт. Ага карабастан 3 ай 4 ай өтпөй кайрадан ушундай жаңжал чыгат. Мен айтайын дегеним, тез аранын ичинде бул делимитация, демаркация маселеси чечиш керек ал жердечи. Бул эмнеден кабар берет? Биздин ушул чек ара кызматы, ошондой эле өзгөчө кырдаал кызматы ушул толугу менен эң оор делген ушул түштүккө толук кандуу көчүп барууга жана ошол жерде ишмердүүлүгүн жүргүзүүгө убакыт бышылып жетти дегенди билдирет. Өкмөттөр аралык демилитация, демаркация боюнча кемше канча жыл отурум болгон Тажикстан менен? Чек ара канча метрге же канча километрге чечилген? Же болбосо чечилбей аткан болсо негизги проблемалар кайсы жерде? Эгерде чечүүнү бул эки тараптуу болуш керек, каалабаса биз келечекте биз кандай тактика стратегиялар колдонушубуз керек? Бул боюнча өзүбүздүн планыбызды ошол сөзсүз жогорку кеңештин депутаттары, тиешелүү комитет, ошол мыйзам чыгаруу бийлиги катары биз ошол ачык болбосо жабык түрдө дагы биз билип коюшубуз керек да, Алмаз Акунжанович. Жогорку кеңеш таза суу долбоору боюнча кезектеги макулдашууну ратификациялады. Бул ирет Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы, Саут өнүктүрүү фонду жана Азия өнүктүрүү фонддору Исфана, Кербен шаарларын, Нарын облусундагы айылдарды санитариялык абалын жакшыртуу үчүн каражат берүүдө. Талкуу учурунда эл өкүлдөрү жалпы республика боюнча ишке ашып жаткан таза суу долбоорундагы проблемаларга көңүл бурду. Европа реконструкция жана өнүктүрүү фонду Исфана шаарына 5 миллион евро, ал эми Кербен шаарына 6,5 миллион евро бөлүүдө. Кредит 15 жылга 1% үстөгү менен берилмекчи. Саудия фонду болсо Нарын облусу үчүн 30 миллион долларды 25 жылга берүүдө. Департаменттин башчысынын айтымында карызды кайтаруу механизми акча тарифтин эсебинен төлөнөт жана сууга болгон баа көтөрүлмөкчү.
Бул долбоор ишке ашуусу менен 2 областтан 146 миңден ашуун калк тазасы менен камсыздылат. Элекүлдөр мындай макулдашууларды колдой турганын билдирди. Бирок айрым аймактарда таза суу чыгаруу иштери мөөнөтүнөн кечигүүдө. Мындай темпте иш жүрсө, 2024 жылга чейин бардык айылдарды таза суу менен камсыздоо максаты ишке ашабы деген суроо коюлду. Кыргызстанда канча деген биздин элдерибиз, жарандарыбыз ушу эң негизги маселе ушу таза сууну көтөрүп атабыз да. Канча деген акчалар бөлүнүп атат. Бирок негедир аягына чыгарбай атат да. Белгилей кетсек, таза суу долбоорунун биринчи этабы ишке ашпай, каражаттар коррупциялык схемалар менен кумга сиңгендей жок болгон. Ага салыштырмалуу азыр таза суу долбоорлору тазараак ишке ашууда дешет элекүлдөр. Анысы дагы кемчиликтер кетүүдө. Таза суу долбоорлоруна камтылбай же бюджеттен акча бөлүнбөй калган ичүүчү суу маселеси курч турган. Жашоо шарты оор алыскы айылдар бар. Нукат районунун көп эле эл өкмөтү бунда ушундай проектке киргизейин деп аракет кылып атам 3 жылдан бери. Ал жерде кырдаал ушунчалык оор, кышында суук, анан кийин ичер суусу эмес, суат суусу да жок. Суат суусу да жок да ошон үчүн ошо жок дегенде ичер суусун чечип берели деп ошо кылган аракет. Ушул тапта өлкө боюнча 100 айылда, 20 шаарда таза суу тутумун жакшыртуу иштери жүрүүдө. Борбор каланы каптаган кара түтүндүн кесепети баймабай айтылганы менен көңүл сыртында калгандай сезилүүдө. Мындай пикирди эл өкүлдөрү көтөрүштү. Айрым маалымат булактарында Бишкек дүйнө жүзүндөгү эң кир шаар катары сыпатталып жатат деген маалыматтар айтылууда. Бирок өкмөт мындай пикир менен макул эмес. Депутаттар тобу экологияны коргоо боюнча мыйзам демилгелеп, коомдук талкуу өткөрдү. Кененирээк кийинки материалда. Таза аба мыйзамынын негизги максаты ири шаарлардагы абаны таза кармоо жана экологиянын абалын жакшыртуу болууда. Ушуга байланыштуу мамлекеттин келигишүүсү үчүн ушул негиздемелерге байланыштуу шаардын аймагында автомобилдерди пайдалануу, өндүрүш иши жана башкалар аба бекимдигине жана жарандардын саламаттыгына тез таасир тийгизип жана транспорттук инфратүзүмдүн өнүгүү жана иштөө жаатындагы маселелерди укуктук жөнгө салуу калктын жашоосу үчүн жагымдуу экологиялык шарттарды түзүү талаптарына жооп бербей жаткан болуп саналат. Бул маселе бүгүнкү күндүн негизги көйгөйүнө айланганы жашыруун эмес. Ошондуктан мындай көрүнүшкө кайдыгер карабай, келечекке жакшы шарт түзүү керек. Улуттун келечеги үчүн экология эртеңки келечекте биздин муундар үчүн өтө маанилүү маселелердин бири катары деп мен эсептейм. Бир жума таза абага чыгып келип, кайра кечинде келген болсоңуздар, шаарга кирип атканда уже ошол сезесиздер. Кара түтүндүн пайда болушунун негизги себептеринин бири бул күйүүчү майлардын сапатынын начар экендигинде. Ошондуктан өлкөгө сапаты төмөн күйүүчү майлардын киришине тыюу салуу боюнча дагы мыйзам демилгеленип жатат. Биринчи кезекте сапатсыз бензиндердин киришине тыюу салуу. Буга урматтуу экологдор, урматтуу жарандык коомдун өкүлдөрү сиздердин жардамыңыздар абдан керек болот. Анткени бизде ошол сапатсыз бензин К2, К3 жанагы бүт автоунаадан зыяндуу уулуу заттарды чыгарып аткан бензиндерди алып кирүүдө муну жашырбашыбыз керек. Бир топ чиновниктердин анын ичинде биздин парламенттеги коллегаларыбыздын дагы каршылыгы чоң. Анткени муну билесиңер, бул чоң бизнес. Бирок бүгүнкү күндө биз экология маселесинде бизнесмен, мамлекеттик кызматкер же жөнөкөй жаран эч кимдин эч кандай статусуна карабастан экологияны жакшыртуу бул баарыбыздын милдетибиз болуш керек. Абанын булганышы адам ден соолугунун бузулушуна чоң таасир этет. Өзгөчө жүрөк кан тамыр ооруларын күчөтүп, рак клеткаларын ойготот. Мындай маалыматты саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлү отурум учурунда билдирди. Бул көрүнүштү жөнгө салуу боюнча мекемелер аралык комиссия түзүлүп, өкмөттүн алгачкы аракети башталган. Анда шаарга жаңы троллейбустар алынып, үйлөрдү газдаштыруу иштери жүргүзүлүүдө. Ушул иш чараны аткаруу максатында 2018 жылы Бишкек шаары 52 жаңы троллейбус алган. Ошондой эле жылдын башында 2019 өзүңөрү эме күбө болгондой 60 жаңы автобус алынган. Бул көп эмес талуу жана газ менен жүрөт. Ошондой эле биз бүгүнкү күндө ушул көйгөйдү чечүү максатында деп жаңы конуштарга газ киргизүү, газдаштыруу. Газдаштырууда 2018-2019 жыйынтыгы менен 445 километрге газ киргизилген. Абанын булганышы боюнча Борбор Азия университетинин айлана чөйрөнү коргоо жана өнүктүрүү боюнча борбору атайын иликтөө жүргүзүп, негизги себептерин аныкташкан. Анда автоунаалардан чыккан түтүн,
жылулук борбордун көмүр учкундары жана дөңгөлөктүн жышылган чаңдары айтылат. Мындай тыянак менен жол коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгы да макул. 90 транспорт каражатын ошол жанагы зыяндуу заттарды бөлүп чыгаруу боюнча биз текшергенибизде ошонун 50% ашуунун чыккан газдын пайда эмес зыяндуу заты тиешелүү нормадан ашык экени ал белгилүү да. Коомдук угуунун катышуучулары тарабынан бул көйгөйлөрдүн келип чыгышы жана андан кутулуунун жолдору боюнча бир катар пикирлер айтылды. Эске салсак, жыл сайын кыш айларында Борбор калааны каптаган кара түтүн боюнча маселе көтөрүлүп, бирок жарытылуу натыйжа чыкпай келет. Кандай гана мыйзамдар жазылбасын, шылтоолор айтылбасын, иш жүзүндө Бишкекти кара түтүн каптаганын эч ким тана албайт. Бул көрүнүштү жалпылап жоюу аракетин тездетип ишке ашыруу керек. Депутат Алмазбек Эргешев экология түрмөгүндө ой бөлүштү. Коом өзгөргөндө эле мыйзам да өзгөрүлүп туруш керек да. Мисалы, буга чейинки экология боюнча жазылган мыйзамдар Бишкектин үстүндө ушундай смог кара түтүн каптайт деп каралбаган. Мына 2 жыл болду, 2 жылдан берти ушул жогорку кеңеште жана башка ушул коомчулукта бар жеринде ушул чоң көйгөйгө айланып каралып келет. Жарандарыбыз жана биз депутаттар ушундай эмес, ошону көтөрүп келебиз. Негизи менин оюмча бул жерден бир үч направление иштеш керек да. Бул биринчиден ТЭЦ-ти жанагы фильтри караш керек. Экинчиси бул транспорт. Бир 30% ушул транспорттон деп ойлойм. Эгер 30%тен көп болсо жай кызында смог болмок да. А жай кызында смог болбой аткандан кийин, значит, бир 30-50% ушул транспорттон деп ойлойм. Транспортту негизинен коомдук транспортту жана грузовой транспортту газ көтөрүш керек. Мен билгенден Алматыда ушундай аябай чоң көйгөй болгонуна бир 20 жыл болгон. Ошолор жолун иштегенде дизель менен иштеген бир автобустан, коомдук транспорттон 10 газ менен иштегенчелик ошондой зыяндуу газ чыгат экен. Түтүн чыгат экен да. Ошон үчүн коомдук транспорт менен грузовой транспортту канчалык тез газга өткүзсөк, ошончолук жакшы болот. Үчүнчүсү электромобилдер, экинчиси ошол электромобилдерди көбөйтүп, жолдузу субсидия берип, жолдузу транспорт налогунан жана башка бир ушул элге ошол электромобил сатып алганга бир мотивация бериш керек да. Бишкектин айланып дегенде 50 жыл массив бар, бир 300 миңге жакын эл жашайт. Ошолордун баардыгы көмүрдөн баштап баллон жана ошого окшогон башка нерселерди жагышып атат тапканынчы. Ошодон аябай чоң түтүн чыгып атат. Балаң үшүп отурганда сен карабайсың анын. Эмне баллон жагасыңбы, иши кылып үй жылыза болду деп. Ошон үчүн аларды биз булар туура эмес болот дегенден алыс болуш керек. Бирок ошолорго шарт түзүп, газ алып барып, газды арзан киргизе турган жолун табыш керек да. Бүгүнкү күндө бир жеке үйгө газ киргизген 30 миң сомдон 50 миң сомго чейин болот дешет. Ошонун арзандаткан жолун же болбосо кредитке же рассрочкага бере турган жолун иштеш керек. Ошондо гана биз газды көмүрдөн чыккан түтүндү азайтабыз. Жанагы транспорттун немесин азайтсак, тез азайтсак, бул өзүн өзү эле жокур кетет. Себеби дегенде ушунчалык зыян экен, азыр чоң кишилер эмес, жаңы төрөлгөн балдар аллергия болуп атат. Бул рак өтүп кетиши мүмкүн, кан оорулары болуп атат. Ошон үчүн муну өтө тез караш керек. Ал эми Борбор калааны каптап жаткан кара түтүн боюнча аткаруу бийлигинин кыймылдаганы байкалбайт. Депутаттар тобу аркыл маселелер саатында абанын булганышы боюнча маселе көтөрүп, шаар бийлиги өкмөт тарабынан эч кандай аракеттер көрүлбөй жатканын сынга алды. Бишкек шаарындагы абанын адаттан тыш булганганы өкмөттү да кайдыгер калтырбоого тийиш. Бул боюнча депутаттар коңгуроо кагып келишет. Келип-келип кайра смогду элге одурасыңар. Ал машине боюнча машинелер үчүн 80% ошолор үчүн смог болуп атат. Андай эмес. 80% ал смог ТЭЦ үчүн болуп атат. ТЭЦке чейин машинелердин саны ошондой эле болчу. Ош шаарын карап көрүңүз, Москва шаарын карап көрүңүз. Алыска кетпей эле коюлу. Ал жерде деле машинелердин саны көп, бирок ал жерде смог жок. Тогузтороо районунда 2000 гектар жерге суу чыкпай калуу коркунучу бар. Дооржу каналы боюнча бул 18 километр элдин суранычы ушуну 20-чы жылга сөзсүз реконструкциябы же капремонтко киргизип ушуну бүтүрүп берсин. Бийик тоолуу аймактар үчүн электр энергиясын арзан баада колдонуунун өлчөмүн чектөөнү алып салуу талаптары коюлууда. Бийик тоолуу райондордун баарынын эле маселеси окшош. Кышы суук болгон үчүн жанагы 1000 киловатт дегенди алып салып эле 70 тиендегенди макул кылып көтөрүп бүткөнгө макулсуз атпайбы 1 сомго чейин деп. Бирок чектөөнү алып салгыла деп атат. Муну да өкмөт карап көрүш керек.
А балким чиндавеле бир сом сегиз тиынды атабыз бе өздүк нарк электрэнергия. Анда бир сом сегиз тиынга чейин көтөртүп чектөөнү алып салыш керек. Жайындалар ансел электрэнергиясын колдонбойт. Кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасын атайлап банкроттукка алып баруунун кесепеттери катуу тийиши мүмкүн. Баары тең мурун почтадан пенсиялар ала турган болсо пенсиясын азыр банктарга өткөрөбүз деген аракеттер болуп атат. Бул деген азыр кыргыз почтасын банкротко алып баруу деген сөз. Ошон үчүн мен айткым келет, кыргыз почтасындагы кызматкерлери көпчүлүк коңгуроо кагып атышат. Муну туура караса да өкмөтчү. Азыр кээ бир айылдарда банктар жок. Нарын районунун жалгыз терек айылындагы бала бакча авариялык абалда. Бул бала бакча 1955 жылы курулган эски мечиттин имаратында 2008 жылдан бери уюштурулуп иштеп келе жатат. Имаратты эч кандай талаптарга жооп бербейт. Алыскы Атбашы районундагы жолдор качан оңолот? Мына көптөн бери айтып жүрөбүз, мына Атбашы өзгөрүш, Атбашы акыңыз, акыңыз чаар, Атбашы ташрабат жолдорунда бүгүнкү күндө адам эмес, ат да баскысы келбей калды. Сары коорсунун оор түрлөрү чагылгандай тез тарап жатканына эмне себеп? Анализ ситуации показал, что заражены гепатитом С через переливание крови, осуществленные центрами крови Кыргызстана. Сложившаяся ситуация угрожает национальной безопасности Кыргызстана и генофонду нашего народа. Бүгүнкү күндө жер казнасын пайдаланууга берилген лицензиялардын жалпы саны 2571, алардын ичинен алтын кени 481, көмүр кендери 338, мунай газ 62 жана жер алдындагы сууларды иштетүүгө 429 лицензия берилген. Ал эми өнөр жай тармагында Евразиялык экономикалык бирликтин алкагында иштер жүргүзүлүүдө. Отун энергетикалык комплексы жана жер казнасын пайдалануу боюнча комитети өкмөттүн 2018 жылга болгон иштеринин жыйынтыгын кароодо белгилүү болду. Анда комитеттин төрагасы маалымат берип, аткарылган иштерден баяндама жасады. Өнөр жайын коопсуздугун жөнгө салуу боюнча 2018 жылдын ичинде жардыруу иштерине 139 уруксат берилди, тоо кен иштери үчүн 133 уруксат берилди, 2018 жылга 427 кен казып алуу боюнча пландар жана аварияларды ликвидация пландары макулдашылган. Аптанын башында Жогорку Кеңештин депутаттары Гүлкан Молдобекова менен Айнура Аскарова Талас облусунда болуп, аймактагы социалдык объекттердин абалы менен таанышып чыгышты. Облус боюнча 17 мектеп авариялык абалда. Айрым мектептердин жылуулук системасы иштен чыккан. Капиталдык ремонтко муктаж ооруканаларда бар. Эл депутаттары иш сапары учурунда мына ушул жагдайларга күбө болушту. Талас районунун Бекмолдо айыл аймагындагы Жумагулуулу Алымкул атындагы орто мектеп 45 жылдан бери капиталдык ремонттон өткөн эмес. Анан азыр эң коркунучтуубуз чатырыбыз болуп атат да. Суу тамат. Териштире келгенде айыл өкмөтүнүн өзүнүн деле мүмкүнчүлүгү бар экени белгилүү болду. Ушул эле айылдагы 5 жыл мурун 5,800,000 сомго ремонт болгон 140 орундуу бала бакчаны сейсмология институту жараксыз деп тапкан. Фундамент кастык дейт, жер пайына чейин кастык, түбүнө чейин кеткен трещина бүт. 528 окуучу окуган Ташарык айылындагы Эсенбеков атындагы мектеп кыштын суугунда жылуулугу жоголтурат. Ал андан общий жылуулук чыкпайт чындын баары. Чугундуу батарея коюш керек да кайра. Жок, аны деген мурда илгери болгондо ошол көмүрдүкү да бул электрискийго да отдача жок, теплоотдача жок. Ошол жерде биз өзүбүз ушул кыдырып жүргөндө бир жарым саат турганда эшик жылуураак болду, анан помещениянын ичи аябай суук экен. Ошол жерде балдардын окуп атканын көрүп мен жүрөгүм оруду. Калба айылындагы Ашар жолу менен салынган эски мектепте балдар айла жоктон эле окуп жатышкан. Үстү салаңдап контрамаркасынан иш чыгып абдан эле ыңгайсыз. Ал эми 2015 жылы башталган жаңы мектептин 4 жылда болгону фундамент эле куюлган. 15 миллион жабылат. Жабылып коюшубуз керек. Экинчи мынага жаан чачында кор болбойт, эчтеке болбойт. Талас шаарындагы Баластан балдарга билим берүү борборунда бардык эле жакшы, бирок имаратты абдан эле тардык кылат экен. Вот вопрос поднимали, вот здесь пристрой. Эл депутаттарынын кийинки күнкү сапары Манас, Карабура райондорунда уланды. Үч Коргон айылындагы Газы Малаев атындагы мектептин курулганына 90 жылдан ашыптыр. Абалы абдан эле начар, жанындагы жаңы мектеп курулуп бүтсө дегенде эки көздөрү төр. Бул бөлүнгөн акча күзүндө болуп атпайбы? Сентябрда, уже августта, уже нар жакта суук түшүп калат. Курулушу 4 жылдан бери бүтпөй келаткан бул мектепке дагы 22 миллион сом жумшалууга тийиш.
Талас айылындагы үйлөлүк дарыгерлер борбору капиталдык ремонтко муктаж. Мына бир төрөтүйүн көрдүк, азыр эле төрөп, жүпчүнөкөй шарт дааратканынын жогу. Эми биз бул эне бала деген бул коомдун мындай пайдубалы да. Биз буларга камкордук көрүшүбүз керек. Экинчи жагы айыл өкмөтү менен башкы ураштын чарбасыздыгы да байкалып турат. Покровка айылындагы маданият үйүнүн чатырын тез арада оңдобосо, демөөрчүлөрдүн татынакай ремонту иштен чыгарып ышык. Карабура районундагы Чыңгыс ордонун курулушу башталып токтоп калган. Улуу жазуучубуз Чыңгыс Айтматовдун 100 жылдыгына чейин 8 этаптан турган курулуш иштерине 600 миллион сом жумшалууга тийиш болчу. 6 миллион бөлүндү. Бирок каражаттын өз убагында бөлүнбөй жатканы белгиленген иштердин бүтөр бүтпөстүгүнө күмөн жаратат. Карабууранын борборундагы жападан жалгыз эл чогула турган Семетей кинотеатры кароосуз калганына көп жыл болду. Башкаруунун шалакылыгынын натыйжасында азыр жакшынакай маданият үйү мындай чыккан атканага айланып атат. Мына кечээ киргенде көрдүк. Тескерисинче Бакай Ата районунун Боо Терек айылындагы Дүйшөнбей орто мектебинде аракетти көрүп көзүн кубанат. Мектеби эски экенине карабай оңдоп түздөп, өздүк чарба түзүп, окуучуларын азык-түлүк менен эле камсыз кылбастан аларды эмгекке үйрөтүп жетишип жатканы да үлгү болчу жагдай. Райондогу оорукананын хирургия бөлүмүн ным басып көгөрүп кеткен, ай сайын актап ремонт кылышканы менен майнап чыкпай оорукананын жамааты убара. Момунт эле жанагы тээп чыккан жерлерин кырып, шылап, кургатып туруп эле үстүнө момундай чаптап коем. Кайра тээп чыгат, кайра дагы чаптап коемсуң эле. Жогорку кеңештин депутаттары Гүлкан Молдобекова менен Айнура Аскарова облустагы райондорду толук кыдырып чыккандан кийин Талас шаарынын драм театрында көп эл чогулган жыйын өткөрүштү. Мында депутаттар өз көздөрү менен көргөн жана башка көйгөйлүү маселелер талкууга алынды. Эл тарабынан сунуштар, өтүнүчтөр айтылды. Эми анын баардыгы анализден өтүп, тиешелүү комитеттин чечимине киргизилип, өкмөткө тапшырылат. Миллиондогон өлкөнүн жарандары миграцияда, көпчүлүгү Россияда жашайт. Ал жактан иштеп, үй бүлөнү багуу, пенсияга чыгуу аракети баарында күч. Бирок кийин келип ата-бабасынан калган жер үлүштөрүнө ээ боло албай жүрүшөт. Анткени алар башка мамлекеттин жарандыгына ээ. Андыктан депутаттар тобу мүмкүнчүлүк берүү боюнча мыйзам долбоорун иштеп чыгышкан. Жер пайдалануу чөйрөсүндөгү айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору депутаттар тарабынан демилгеленип, биринчи окууда жалпы жыйында талкууланды. Агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана региондо өнүгүү боюнча комитет четке кагууну сунуштайт. Кыргызстанда төрөлүп, кийинчерээк атене бала чаканы багуу үчүн көпчүлүгү убагында түрдүү жумуш издеп өлкөдөн сырт жака кетүүдө. Бүгүнкү күндө аларда башка мамлекеттин жарандыгын алганына байланыштуу чет элдик жаран катары жер сатып алууга уруксаты жок. Алар эми ошол чет элдик деген статуска ээ болуп калып, жерден жер ала албай атат. Биз ошол өзүбүздүн боордош кыргыз жарандарына гана багытталган мыйзам. Алар Россиянын жарандыгын албастыгына алгандыгына карабай, жерден жер участоктарын алсын. Анткени ата бабалары бир тууган ушакта жашайт. Алар келип жер участогун алса, бул керек болсо биздин экономика болгон салымда болуп кошолот. Бул инвестиция болуп да эсептелет. Мындай жеңилдик берүү менен өтө кооптонуулардагы бар экенин белгилеген эл өкүлдөрү кыргыз улутундагы гана жарандарга мүмкүн деген түшүнүктү киргизип коюуну сунуштады. Биз унутпашыбыз керек, союз маалында биз 100 ашуун улуттан турган Кыргыз СССР болгонбуз. Көптөгөн дүйнө жүзүнө көчүп кеткен жарандарыбыз бар. Алар кайра келип алабыз десе, жок сен кыргыз эмессиң, сен ала албайсың деп аларды кантип токтото аласыз? Мына мисалы ошол эле Россияда 358 000 киши Россиянын жарандыгын алды. Бирок Россия азыр бүгүнкү күнү Кыргызстан жарандыгынан баш тарт деген норманы алып салды. Ал жерде биздин жарандар кыргыздын паспортун алып калганга азыртан мына былтыртадан бери ошондой мүмкүнчүлүк алынды да. Эгерде ошо паспорт өзүндө калса, Россиянын жараны болуп, бирок биздин жаран болуп да калып кала турган болсо, анын укугунун баары биздин жарандар менен тең болуш керек. Мына мыйзамды ошондой кылышыбыз керек да, биринчиси. Улут деген жоголуп калды биздин паспортто. Ошо улут дегенди паспортко киргизейли. Анан ошондо кайсы улуту болот, бирок анан кийинкисин дагы биз турмуштан көрө баштайлы. Негизи аткаруу бийлиги өкмөт деле колунан келишинче боордошторго жардам берүү аракетин көрүүдө. Бирок бул мыйзам долбооруна өкмөт мүчөлөрү каршы. Себеби сатып алууга жерге укук бериле турган болсо, анда башка мамлекеттин жарандарына дагы укук берилип калышы ыктымал. Кел ошол жерде өкмөт менен чогуу отуруп эле иштеп чыгайлы. Эмди көп болсо дагы бир ай убакыт кетер. Бирок мыйзамдуу жолу кылып, мыйзамды иштей турган кылып алып чыксак,
Мен ойымча ошондо жакшы болот да. Туура. Биз колдойбуз эми биз делечи. Эми кантип эле ушул мигранттарга кыргыздын жерин сатпасын деген биз колдой коюп элек мисалы. Жыйынтыгында мыйзам долбоору сунуш пикирлерди эске алуу менен добуш берүүгө жөнөтүлдү. Сосфонддун 2020 жылдагы бюджетинин долбоору кирешелер боюнча 57 миллиард 796 миллион сом. Ал эми чыгымдар боюнча 57 миллиард 8 миллион сом өлчөмдө түзүлүүдө. Профицити 787 миллион сом өлчөмүндө маалымдалды. Талкууда депутат Иса Өмүркулов өлкөнүн социалдык камсыздандыруу тармагындагы кескин реформаларды жасап, пенсиянын эң төмөнкү өлчөмүн жашоо керектөөсүнүн көрсөткүчүнө теңдөө зарылдыгын белгиледи. Жыйынтыгында мыйзам долбоору үчүнчү окууда кабыл алынды. Жогорку кеңештин укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитетинин демилгеси менен парламенттик көзөмөл, баалоо, коомдук кызыкчылыктарды эсепке алуунун куралы катары темасында парламенттик угуу өттү. Иш-чарада тармактык комитеттин төрайымы Наталья Никитенко буга чейин укук тартиби чөйрөсүндөгү мыйзамдарды аткарууга мониторинг жана баалоо жүргүзүү боюнча жумушчу топтун мүчөлөрүн тартуу менен укук бузуулардын алдын алуу жөнүндө мыйзамдын жана үй бүлөлүк зомбулуктан коргоо жана сактоо жөнүндө мыйзамдын айрым ченемдерин жүзөгө ашыруу жолдору бааланганын белгиледи. Өкмөттүн өтүнүчү менен сот корпусуна сот арачылар институтун кийүү дагы артка жылдырылды. Сот арачылар тууралуу мыйзам 2009 жылы кабыл алынган. Бирок каражаттын тартыштыгынан жана имараттар жоктугунан улам 10 жылдан бери иштебей келген. Депутаттар конституциянын нормалары иштебесе укуктук мамлекет болбойт деди. Теманын уландысы кезектеги репортажда. Эшти коллегиалдуу карап сот чечимин чыгаруучу сот арачылар деген түшүнүк мындан 10 жыл мурда пайда болуп, аларды системага кийүү тууралуу мыйзам кабыл алынган. Бирок аны жүзөгө ашыруу аракеттери такыр болгон эмес. Сот адилеттигин ишке ашырууда сот арачыларынын ролу чоң экенин белгилеген депутаттар буга нааразылык билдирди. Канча сом керектигин билбейбиз. Ушул мыйзамды ишке ашырыш үчүн өзүбүз жылдырып атабыз. А бирок проблеманы билбейбиз. Анткени канча сом экенин анык цифра жок. Бир сотту сатып алганга караганда 9 адамды сатып алуу кыйын. Ошол адилеттүүлүккө байыр алып келет барабарачы ушул система. Баланска алып келет. Мындан улам соттордогу сот арачылары жөнүндө мыйзамынын айрым жоолорунун ишке киргизүү мөөнөттөрүн өзгөртүү демилгеси сунушталды. Алсак Бишкек шаары жана Ош облусунда 2015 жылдан иштеп баштоосу керек болгон сот арачылары 2022 жылдан киргизилмекчи. Башка облустарга дагы сот арачыларын кийирүү 5 жылга артка жылдырылууда. Биз шуну бир отуруп андан көрөкчө жөн эле механический дагы бир жылга узартабыз, 5 жылга узартабыз дебей мүмкүн отуруп алып туруп себептерин ошон эмне себептен кандай проблема болуп атат мунун ишке кирип кетишине ошону бир жакшылап анализ кылып анан ошол проблеманы чече алабызбы, чече албайбызбы? Анан ошого карап туруп бир мөөнөттөрдү кийирбейлиби? Сот укук маселелери жана Жогорку Кеңештин регламенти боюнча комитет сот арачылар сотун киргизүү боюнча мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүүнү экинчи окууда жактырды. Жогорку кеңештин басма сөз кызматы менен Плюс коомдук уюму журналисттерди майып адамдардын парламенттин иши жөнүндөгү маалымат жеткиликтүүлүгүн камсыз кылуу боюнча биргелешкен долбоорунун баштапкы жыйынтыктары менен тааныштырды. Долбоордун алкагында Жогорку кеңештин басма сөз кызматынын кызматкерлери үчүн материалдарды көрүүсү жана угуусу начар адамдарга ыңгайлаштыруу боюнча медиа стратегия иштелип чыгып, 2019 жылдын январь айынан тарта ушул кезге чейин басма сөз кызматынын сурда котормонун коштоосу менен даярдалган парламент жана парламентаризм сабактары берүүлөрүнүн 24 чыгарылышы көрсөтүлдү. Анан абдан ийгиликтүү болду деп ойлойм. Себеби дегенде кабыл алуу жакшы. Ошол биздин көрүүчүлөрүбүз, аудиториябыз өздөрү кайсы убакытта экенин сурап атышты. Бул абдан жакшы болду да. Ал эми майыптардын укуктарын кеңейтүү ишине жигердүү катышып келаткан эксперт блогер Аскар Турдугулов долбоорду ишке ашырып жаткан жактарга ыраазычылыгын билдирүү менен парламентке каттоодогу айрым бир тоскоолдуктарды жоюу зарылдыгын белгиледи. В прошлый раз мы это говорили, почему мы, пользователи коляски, должны проезжать вот через автомобильный проезд? А почему мы не можем проезжать, как все нормальные люди? Вообще, может быть, мы тогда через задний ход будем проезжать? Бизге бөлүнгөн убакыт ичинде жогорудагы маалыматтарды айтып берүүгө жетиштик. Жогорку кеңештин басма сөз кызматы сиздердин кызматта болду. Программаны мен Жылдыз Жолдошбаева алып бардым. Ушул жана башка жаңылыктардын толук топтому менен биздин кеңешке же сайтыбыздан тааныша аласыздар. Саламатта калыңыздар.